Социалдык фонд 2025 жылы пенсияны 7% көбөйтүүнү пландоодо. Кыргызстан Кытайдан келе турган туристтик топтор үчүн визасыз режим киргизди. Мастарды айдоо укугунан ажыратуунун ордуна 100 миңден 200 миң сомго чейин айып салуу сунушталды. Бүгүн саат 8:35'te Бишкек Ош унаа жолунун Төө Ашуу ашуусунда оорчук ташуучунун аларга киргизилген чектөө алынды. Бул тууралуу Кыргыз автожол түндүк мамлекеттик ишканасы билдирди. Маалыматка ылайык, учурда номер 9-чу жол эксплуатациялоо ишканасы тарабынан атайын техниканын жардамы менен жолду кардан тазалоо, кар эритүүчү материалдарды себүү иштери уланууда. Ишкана айдоочуларга ашуу тилкелерге сөзсүз кышкы дөңгөлөк менен чыгууну жана 500 метр аралыкты сактоону эскертет. Кыргызстан Кытайдан келе турган туристтик топтор үчүн визасыз режим киргизди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Өкмөттүн маалымат кызматы Байсалов Кытайда өтүп жаткан Кытай Борбордук Азия 11-чи кызматташтык форумуна катышканын билдирип, визасыз режим тууралуу ошол жакта айтканын белгиледи. Байсалов эки өлкөнүн лидерлеринин жетекчилиги астында Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүк жигерди өнүгүп, эки тараптуу кызматташ ону тереңдетүүнүн кезектеги этабы болуп саналарын кошумчалаган. Байсалов Кыргызстан Кытайдан келе турган туристтер үчүн 21 күнгө чейинки мөөнөткө визасыз режим киргизилгендигин билдирди. Бул чара элдик дипломатия тармагындагы кызматташтыкты өркүндөтөт жана Кыргызстандын бүгүнкү күндө эң популярдуу туристтик рынок үчүн жагымдуулугун жогорулатат деп айтылат маалыматта. Египетте казак каймана аты бар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, ал Каирде Интерпол тарабынан кармалган. 43 жаштагы казак өткөн жылдын жайында шериктери менен 25 жаштагы кызды алдап унаага отургузуп, Оштогу мейманканалардын биринде зордуктаган. Кылмыштын оордугуна карабастан сот аны үй камагына чыгарып жиберген. Кийин шектүү из жашырып Интерпол аркылуу издөөгө алынган. Министрлик шектүүнү экстрадициялоо маселеси каралып жатканын кошумчалады. Бишкек шаарындагы Батыш автобекети, анын ичинде Ак жол кичи автобекети толугу менен ишин токтотуп, көчүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу мэрия билдирет. Азыркы учурда Бишкек автобекети муниципалдык ишканасы штаттык режимде иштеп жатат. Ал эл аралык, шаар аралык, облустук жана шаар четиндеги каттамдарды тейлейт. Алсак, Нарын жана Ысык Көл облустарына каттамдар Алмата 1/1 дареги боюнча Бишкек автобекети муниципалдык ишканасынын жаңы автобекетинен жөнөйт. Белгилей кетсек, номер 13-чү 34-чү автобус каттамдары жана номер 123-чү 128-чү кичи автобус каттамдары Бишкек автобекетинен жаңы жайгашкан жерине чейин каттайт. Ал эми Ош, Баткен, Жалал Абад жана Талас облустарына каттаган каттамдар Бишкектин батыш тарабындагы жаңы Аккула ат майданы курула турчу аймактан жөнөйт. Аккула ат майданы жайгаша турчу жерге чейин номер 13-чү 40-чү автобус каттамдары жана номер 258-чү кичи автобус барат. Муниципалитет чыгыш тарапка барууну пландаган бардык жүргүнчүлөрдү Алмаата 1/1 дареги боюнча Бишкек автовокзалы муниципалдык ишканасынын жаңы автовокзалына, батыш багытында Аккула жаңы ипподрому тараптагы дареге барууну суранат. Социалдык фонд 2025 жылы пенсияны 7% көтөрүүнү пландоодо. Бул тууралуу соцфонддун башчысы Бахтияр Алиев Жогорку Кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинде билдирди. Анын айтымында бюджетте пенсияны жыл сайын жогорулатуу каралган, жалпы бюджет 1,2 млрд сомду түзөт, деди ал. Алиев кошумчалагандай, жогорулатуу пенсиянын камсыздандыруу бөлүгүнө гана тиешелүү. Мас болуп рульга отургандарды айдоочулук күбөлүктөн ажыратуунун ордуна айып салуу сунушталды. Мыйзам долбоорун депутат Эрнис Айдаралиев демилгелеп коомдук талкууга чыгарды. Депутат айдоочулук күбөлүктөн ажыратууга караганда ири айып пул салуу жакшы натыйжа берерин белгилеген. Былтыр 7810 жаран мас абалында унаа айдап айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылган. Алардын ичинен 1 жылга айдоочулук укугунан ажыратылган 1577 айдоочу рульга отуруп укук бузганы аныкталган. Бул маалыматтар айдоочулардын өздөрүнүн жана жол кыймылынын катышуучуларынын өмүрү үчүн жоопкерчилигин сезбей турганын көрсөтөт, деп айтылат мыйзам долбоорунун негиздемесинде. Мындан улам мас абалда унаа айдаган жарандарга 100 миң сом, юридикалык жактарга 200 миң сом айып салуу сунушталууда.
2 күн мурда Жумгал районунун Куйручук айылында үрөй учурган жол кырсыгы катталды. Анда оор жүк ташуучу Хова үлгүсүндөгү унаа карама-каршы тилкеге чыгып, маңдайында келе жаткан Honda CR-V унаасы менен кагылышкан. Ошондой эле оор жүк ташуучу Хованын кузову Audi үлгүсүндөгү унаага тийип, жеңил унаа оодарылып кеткен. Каргашалуу кырсыктын кесепетинен Honda унаасында бара жаткан жубайлар авария болгон жерден мерт кетип, алардын 2-чи класстагы уулу ооруканага жетпей үзүлгөн. Ошол эле күнү Бишкек шаарындагы Алмата көчөсүндөгү адам өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Анда Kia Rio үлгүсүндөгү жеңил унаа жолго чыга калган эки жөө жүргүнчүнү сүзүп, анын кесепетинен бири окуя болгон жерден мерт кетсе, экинчиси жаракат алып ооруканага жеткирилди. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы учурда өлкө аймагында жол кырсыктарынын алдын алуу боюнча бир катар иш-чараларды өткөрүп жатат. Мекеменин маалыматы боюнча 90% кырсык айдоочулардын эреже бузгандыгынан келип чыгат. Анын кесепетинен айрым учурларда адам өмүрүн алган аянычтуу жол кырсыгы дагы катталууда. Катталып аткан жолуна кырсыктарынын 91% айдоочулардын күнөөсү менен коштолгон жолуна кырсыктар болот. Ошол эле катуу ылдамдыктар менен айдашат, карама-каршы тилкелерге чыккан алдыдагы автоунаадан ашып өтүүдө, озуп өтүүдө, маневр жасоодо коопсуздук эрежелерин толук кандуу сактабагандыктан, ичип алып транспорт каражаттарын башкаргандыктан, көчөлөрдүн кесилиштеринде кээде бири-бирине жол бошотуп бербегендиктен да жолуна кырсыктары, жол эреже бузуу фактылары катталып аткан учурлар бүгүнкү күндө кездешип атат. Мына ушундай терс көрүнүштөрдүн алдын алуу максатында бүгүнкү күндө жалпы эле өлкө аймагында Бакус аталышында рейдтик иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Мына кечээ эле дем алыш күнүнүн соңунда биз өлкө аймагында рейдтик иш-чара жүргүзүп, анын алкагында бир сутканын ичинде 73 мас абалында унаа башкарган айдоочулар аныкталды. Жол коопсуздугу боюнча эксперттердин пикиринде эрежелерди үйрөтүү мектептен башталышы керек. Ал үчүн окуучуларга атайын класстык сааттар өтүлүп, жол эрежелери менен атайын белгилер да айтылып турушу керек. Анткени акыркы учурларда жөө жүргүнчүлөр дагы кырсыктын себепчиси болуп калууда. Правана сдавать это алды дейли, анан кийин жолго чыкты. А практика жүзүндө анын опыты такырас. Ушул көзгө даана эле көрүнүп атат. Жаш балдар дагы айдаганды үйрөнгөнү менен ага биздин жолдогу шартта баары бир маневр жасаганга практикасы аз, тажрыйбасы аз. Керек болсо алар жолго чыкканда сөзсүз түрдө ылдамдыкты көбөйтүшөт. Алар ойлойт, биз уже үйрөндүк, еще и бизде укугубуз бар, бизде еще и лицензия, правабыз бар деп. Ал уверенность бар, а бирок практикасы жок кайрадан. Ошон үчүн ушул жаңы бүтүп аткан айдоочуларга бир талаптарды күчөтүш керекпи деп ойлоп атам. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын маалыматы боюнча акыркы 9 ай аралыгында өлкө аймагында 5000 ашык жол кырсыгы катталды. Анын кесепетинен 7000 ашык адам ар түрдүү жаракаттарды алып, ооруканага кайрылса 500 ашык адам кырсыктын кесепетинен каза тапкан. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. Давай, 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 давай